Assalamu alaikum ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Калайык журт. Бүгүн биз сиздерге Россиядан келген бээ байталдарды көрсөтүп беребиз. Карап коюңуздар. Бүгүн көп бээ байталдар келди. Эки партия бар. Бул жакта көпчүлүгү кулундуу бээлер, а могул жакта субай бээлер. 25 баш бээ бар. Ичинде экөөсү байтал. Нол да бирөөсү, мына темиркөк, мына өңүнөн көрүндү. Калганы 6-7 жашка чейинки бээлер экен, буйруса. Көрүп коюңуздар, мондай жерде кашка бээлер да көрөсүздөр азыр буйруса. Ондай чабдардай, не дейт кандай? Аппалуза, мондай бээлер бар экен. Булар эми энчиге, сойгонго, уруктук мал кылганы, үйүр кылганы, мына бирөөсү байталында. Мына эки темиркөк экен, кысыр бээлер. Буйруса, мына көрдүңүздөр, кулундары жок, субай бээлери. Булар эми Россиядан келип, кичине баягы эме болуп турат, бирок дагы эле этсемиз да буларды, кичине жүдөгөндөй болуп турганы менен, бирок этсемиз экен буйруса. Жамгыр жааганга жүдөп кетти, билем. Так, мунулар өтө семиз экен, Буйруса, 25 баш, баалары 100 000 сомдон 130 000 сомго чейин экен. Дагы кошумча суроолор болсо эсине чалып сурайсыздар. Биз тияктагыларды көрсөтөбүз, аралап дагы көрсөтөбүз. Не породалары бар? Горный Алтай жылкылар да. Горный Алтай, аралаш болот да булар, Мына көрдүңүздөр, мына. Мына Орловго окшош экен. Мына Аппалуза чоң. Мисалы мына жиликтүү тор бээлер, Мисалы мына кашка бээ чуркады, көрсөтүп коёюн. Тетиги тор бээлер аркы жакта мына. Караңыздарчы, кандай сонун бээлер, Ушул жашыраак окшойт, өңүнөн көрүнүп турат. Мына жерде кашка бээ, аябай чоң бээ экен. Көрсөтүп коёюн бул жактарды. Кыскасы, мындай кыска бээлер эмес, биз 160ка чейин барат окшойт, чоңдор, Мына жандан чоң мына жерде кашка. Ошону менен байталдын бири темиркөк бийик экен, бойлору. Болду. Кошумча суроолор болсо эсине чалып байланыша бересиздер, байкелер. Аны аткорумга да киргизем, же жылкы кылам десеңиздер, буйруса мына ушуларды көрүңүздөр. Булар Кара-Балтада дареги, Николаевка деген айылда, ушул жерге келип көрө бересиздер. Биз экинчи загонго өттүк, байкелер. Мына бир четтен жылкыларды көрүп коюңуздар. Бул тарабы кыйла күчтүү экен. Могу байталдарды көрдүңүздөр, кандай сонун байталдар бар. Мен аралатып көрсөтө берейин. Мисалы мына чум кара байталды караңыздарчы, кандай керемет байтал. Мисалы мынулар, өтө эттүү. Мына көрүп коюңуздарчы. Шеф, бул жагында канча жылкы бар? 11 бээ бар кулуну менен. 12си субай бээ бар. Так, 23 баш, полный. Чоңу 23. Чоңу 23 баш, 11 кулундуу, 12си кулунсуз. Ошондо муногу, Муногу караларчы муну? Муногу, кысыр бээ. Муногу кулунду менен. Могу кара кысыр экен. Аябай сонун экен. Мунулар, Ошолор семиздер. Булар кысырлар, буйруса. Кулундуулары 11 баш, мына кулунсуздары, көрдүңүздөр, мына кысыр субайлар. Мына машалла, мына көрдүңүздөр. Мисалы мына торлар, мына субайлар байкелер, Мисалы мына тору кашка, мына субайлар. Көрдүңүздөр, мына могул жакта 4-өө субай. Ушулар байтал окшойт, жашы экени көрүнүп турат, Мыналар. Байтал болсо бир туугандар да. Негизи жаш мал экени көрүнүп турат да. Булар тандалып алынган болгончу. Горный Алтай булар да. Кулундарычы канча эркеги бар, канча ургачысы бар? 6 же 7 эркек, 4-5 ургачы да. Болду. Эркеги көп болсо жакшы. Так, шеф, булар биринчи кулундуу бээлерди айталы. Баалары канчадан канчага чейин болот кулундуу бээлер? Кулунду менен баалары 135тен 160ка чейин. 135тен 160ка чейин, мына. Мына көрдүңүздөр, мына чоң экен кулундуулар да. Мына келишкен байталдарчы, мына кара көк дегендей, жана кысырлары. Буларда 120дан көктөрчү 120дан 140 күнгө чейин да. Мына кара бир эркек палтырашкалар. Мына кара, сонун экен ушул дагы. Мына кара көрдүңүздөр. Кыскасы мына жерде субайлар, мисалы мына темиркөк, мына тору, мына экөө, мына аркада үчөө, жок. Мына көк дагы субай экен. Мына аркы кулуну менен экен, көрдүңүздөр, Алда бирок сонун байтал экен. Ошол кыскасы кысырлар мына бокстагы, мына алалар бар экен, ушуну келип көрөсүздөр. 120 миңден 140 миңге чейин, кулундуулар 140
135 миңден 160 миңге чейин экен. Булар Кара-Балтада турат. Келип ушул жерден көрөсүздөр байкелер. Караңыздар, негизи уруктукка дагы сонун байталдар буйруса. Сойгонго тояшкан жакшы болот. Чучуктар жакшы казларчы. Бир байтал болгон менен чоң экен да булар. Бирок жашыраак экен да мындай. Жашын издеген да көп мына. Бирде экинин тууган байтал. Караңыздарчы мына кандай эт берет. Мисалы могу. Көп эң чоң ошо. Ошо не порода, ошо Орлов окшойт а? Ошол сонун экен. Уруктукка алыңыздар ошолорду. Көрдүңүздөрбү мына. Но полторашка тай, бул да сонун, но бул деле бирок тоодо жүргөн окшойт талаада Колго карман элек да. Ноолор Нол да өз сонун экен. Жалынын кыркып бир жемдесеңиздер кыш чыкканда көрөсүздөр. Чым кара мойну узун, алдыңкы буттары бийик экен мына. Мына. Көрүп коюңуздар. Ушунун баасы канча болот, шеф? 120 миң сом ошо. Ушул 120 миң сом экен. Жылкы кылам дегендер муну алып минип алыңыздар. Пока масло экен. Буйруса. Кулундарын чоңдугун карасаң. Мына экөөнү, кулундар. Машалла, мына ургач экен мына тоор. Эркек экен мына. Нол да эркек, мына да сонун экен. Машалла. Сатыла турган ушулар бар байкелер. Сиздер Кара-Балтага, Ново Николаевкага келип ушул ээсинен дагы чалып так дарегин сурап келе бересиздер. Уруктукка, анан энчиликке, сойгонго ушул жерде ургачы, жылкылар бар байкелер. Кана анда байланыша бериңиздер. Кыскасы байталдан баштап 6-7 жашка чейинкилер экен мыноолор кошулганда. Бул жактар ири-кире экен, бул жактар дагы мына чоң-чоң жылкылар. Жакын келгенде билинет го. Келгенде дагы өзүңүздөр көрөсүздөр. Кыскасы той ашка дагы сойгонго жылкы издеп атсаңыздар, азыр өтө сезон. Базарды жетишпегендер көп. Ушул жерге келип көрө бересиздер. Болгондо дагы ушул жерде бир ошондо 35-40 чакты дайлы болуп калат экен. Дароо жетишип калыңыздар, сое тургандар.